О, урматтуу шейх дейт. Ушуну биз баштаган эмеспиз. Бул ошо жанагы Кавказдар баштаган, э? Шейх деп которуп башташып. Ошентип кетти. Аллах сизге береке берсин. Мен 3 суроом бар эле. Душта гусул алып бүтүп, кокус кол жыныс мүчөгө тийип кетсе, даратыбыз бузулбайбы? Бузулбайт. Душ алып алган күндө деле кетип атып кычышып кетип, тырмак алып колун тийип кетсе, ага деле бузулбайт. Бир гана колун тийип кетип, козголуп кетип, анан жанагыдай бир нерсе чыгып кетсе, ошондо бузулат. Жылбышкак нерсе чыкса бузулат. Мечитте эки анан бирок жанагы кээде колу тийип кетип, шахваты делебеси козголуп кетип, жыныс мүчөсү козголуп кете турган болсо, анда ороз эме намаз дарат бузулбайт. Бирок дарат алган мустахаб болот. А? Жок эме жей берип тамагын жийирген болсо эле. Эми өзүнүн колун кармагандай эле кеп да, мурдун кармаса колун жууш керек дегендей эле. Эми бул мусулмандар гана мусулман эместер, алар жуубайт деле, аларды жууш керек самындап жакшылап. Мечитте эки адам жамаат болуп намаз окуп жатса, аларга туура кантип уюйбуз? Имамдын жанындагы адамды артка тартабызбы же имам алдыга жылышы керекпи дейт. Негизи туурасы имам бир адам окуп атат, жанында бирөө турат го. Кийин келген тартпай эле уюп кете берген жакшы болот да. Анткени тартуунун тартиптери бар. Ошон үчүн мен жанагы тартпай окуган жакшыраак деп айткан ошол себеп. Имам турат, жанында уюп атабы, бирөө келип, аны тартып бирок алып келиштин кереги жок, кошулуп уюп кете бериш керек болот да. Түшүнүктүүбү? Анан кээде болуп калган саптын акырында жалгыз болуп калган учурда ошондо бирөөнү тартып алыш, тартпаш керек. Анан мустахаб амал дегендер бар. Ал өтө кыйын болгон үчүн ошону көп айткыбыз келбейт биз урматтуу бир тууган. Жакшысы туруп алып уюп кете бересиз ушундай эле боло берет. Эгер ата энем бир туугандарым менин аларга кылган даватымды, насихаттарымды жактырбаса да уланта беремби? Мамилебиздин бузулуп кетүүсү мүмкүн болуп турса. Жок, анда башкача эмеге план көтөрсүң, башка вариант көтөрсүң да, башка версия кандай өтүш керек болот ал деген аларга жакшы мамиле менен, кызмат менен, дуа менен болот да, кызмат, кошоматтануу менен болот. Колдон келген жардам менен. Рахмат, абдан тамгалар жакшы жазылынган, анан бир дагы катасы жок. Мен катасы жок кат келгенде чындап мындай бир сүйүнөм. Оо, ошондой. Мага дос балам. Дос бала деген термин бул болуп айтты да, бөлөнү бөлөш деп айтышат. Анан дос, дос бала эмне деген сөз? Дос бала деген сөз жок. Биз дос деген сөз бар, чынбы? Дос, досум. Анан культурунда дос балам, анан дос кызым деп ушинтип мындай бир жаңы сөздөрдү чыгарып алышты да. Менин дос, досум деш керек. Анан эркек менен аялдын достук болбойт, билесиңерби? Нике болот ортодо же башка кызматташ, бирок достук болбойт. Менин досум бир кыз, кыз досум деп айтылынбайт да. Ошого дос дегенде да эркек экенин биле беребиз бизчи. Анткени эркек менен кыздын ортосунда достук болбойт, урматтуу бир тууганым. Мага дос бала, менин досум белек кылып Элмир Кулиевдин Курандын котормосун таштап кетти эле. Ошол китепти окуй берсем болобу? Сизден Аллах ыраазы болсун. Эгерде болбосо ал китепти эмне кылышым керек? Мен АКШда элем. Бул аманат дейт. Окуй берес. Элмир Кулиев Азербайжан улутундагы адам. Мен билишимче көргөн маани мен курду болуш керек. Акыйда саляф багытында саляфи. Ошон үчүн акыйдага байланышкан аяттарда башка китептерде кара окуганга аракет кылыңыз. А негизинен тили жакшы деп айтышат, мен окуган эмесмин. Анткени мен орус мындай тилинде окугандардын катарында эмесмин. Элмир Кулиевдин китебин айттык бул жөнүндө. Мага биринчи күйөөм талагын берген эмес. Ажырашкандан 3 жылдан кийин башкага турмушка чыккам. Шарият боюнча никеге турганбыз, бирок нике окуп жатканда талак туурасында молда эч нерсе сураган эмес. Экинчи күйөөм менен 4 жыл жашап кайра ажырашып кеттик, ал дагы талак берген жок. Эми кайрадан биринчи күйөөм менен жарашкан жатам. Суроо. Экинчи нике жараксыз болуп калганбы? Экинчи суроо, биринчи күйөөм менен кайра никеге турушум керекпи? Биринчи күйөөдөн 2 бала, экинчи күйөөдөн 1 бала бар дейт. Вообще каршы болуп кеткен да сиздикичи. Муфтиятка барып сурашыңыз керек. Талак боюнча мурда түз кабыл алсаңар, түз кабыл албай калганбыз. Муфтиятка барасыңар же казиятка барасыңар, сурайсыңар фатва бөлүмдөрүнөн, ошолордун кагазын аласыңар. Анан жок, эгерде менден да укуп кылкуңар келсе, ошолор жооп бергенден кийин кагазын көтөрүп келсеңер гана кабыл алам.
Анткени ошолор фатва бериш керек, силер сырттагылар фатва бербеишиңерди кыла бергиле деген сунуш айтылган себептен азыр мен антифатва бербей калдым. Балким убактылуу, балким кандай билбейм, бирок ушундай азыр. Мен итаат кылам буйруктарга. Ошон үчүн ошака барып, анан көтөрүп келесиңер. Тартканга болбойт камерага. Камера бар да бизде үчөө бар. Менин суроом, мен үйлөнөйүн деген шартым буйруса бар, бала кезден бери намаз окуйм. Кыздар менен сүйлөшпөйм. Эжемдерге кыста бергиле десем, бейнамаз, хижабы жокторду сунуштап жатышат. Устаз, кыздарды медресесинен же Ислам университетинен жубайтан дасам болобу же башка жолу барбы дейт. Ушерден изде. Ушерден издешиң керек. Жакшы көргөн таксырларга барып, таксыр мен мына турам мен. Кызыңыз болсо үйлөнөйүн дедим элем деп ушерден айтсаң. Ушерде отурган таксырлар иншаалла жакшы таксырлар болот. Анан кызы дагы жакшы болот иншаалла. Ошон үчүн үйлөнгөндө кыз издеп эркек издеш керек болот. Анан кээде ойлоп албаш керек. Ошо кыз атасын издеш керек болот. Жакшы атанын кызы жакшы болот деген сөз болот да. Түшүнүктүүбү? Ушундай болгон сабакка келип жүргөн бир таксыр бар эле, дагы бир таксыр бар эле. Анан ошо таксакал таксыр дуба кылат экен, Кудайым ушул жерде отурган балдардан күйөө бала бер депчи. Анан нике кыйылып калып барсак, өкөнтүн көрүп калдым. Өкөнтүн сабакка келип жүргөн. Өкөнүн жашы 20-30 жаш айырмасы бар. Анан киши айтат, мен дуа кылат элем, ушака келип жүргөн балдардан бирөөнү насип кыл. Мен уккандыкка, мен көргөндөрдөн болсун десем, Кудайым дуамы кабыл кылды дейт. Жашоодо канчалык кызычуу кыйынчылык болбосун, динди билген адам, түшүнгөн адам таптакыр бөлөк адам. Анан эсиме түшүп кетти, эртең менен мастураттардан бир сураныч келди. Сиздин сабагыңызга катышкан эле адамдар сөгүнгөндү таштабайт дейт. Ошого сөгүнбөгүлө. Мына мени дагы уят кылып атасыңар да. Аялын сөккөндөр бар экен, кошунасы сөккөндөр бар экен, пайгамбар сөккөн эмес. Пайгамбар деле айтсам сөккөн эмес урматтуу бир тууганы. Мен эң байтыл айтышкан эмес. Пайгамбар сөккөндө адат кылган эмес, жана адаты дагы сөгүш болгон эмес. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, бул жакшы эмес. Бир неге десе эле энеңде ооздон чыккан болбойт да. Биз Маккада жашап жүрдүк. Анан келип, анан отурсак анча мынча молдолор келип калды, анан молдолор дагы сөгүнүп сүйлөгөндөрү бар да. Бүлүгө десе энең денеңди деп эле ушинтип айтат экен. Анан менин кичинекей балам бияка чыгып ыйлады. Оно киши сөгүнүп атат деп. Анткени өтө жаман угулат да. Эгер ошо энеңди бирнеке дегенди минтип жазып алып ойлонуп эдесизсең, бул таптакыр бөлөк. Сенин энеңи мен сына кылайын деген сөз. Аны түшүнбөй сүйлөй берет да. Ошон үчүн сөккөн жакшы эмес, бул арам урматтуу бир тууганым. Бул оозун калима чыгыш керек. Ошон үчүн мен сураныч сөгүнбөгүл урматтуу бир туугандар. Ата бир дагы сабак болот, ошого чейин шашылыш сураныч. Ошондой кыл сен. Дарат алганда парыздарым аткардымы деп күмөн боло берем. Намазда экинчи рекетке олтурдумбу деп күмөн боло берем дейт. Булардын баардыгы шайтандын васвасасы бүткөндөн сол жака түкүрүп коюш керек. Аузу биллахи мине шайтанир ражим. Тифу тифу десеңиз күмөн бүтөт иншаалла. Намазда эмне кылып алса саждага сажда сакпа кылыш керек дейт. Насатпедияга киресиз дагы намазда ошол сажда сак деген бөлүмдү уксаңыз бар ошол. Аксууга качан барасыз дейт. Насип кылганда иншаалла барабыз. İnşallah. Hazır no aprelde leylekke varabız. Leylektin programması var. Aprelde o da vergim. Adan ağaçay no katta. İki yerde var bir gündük. Leylekke 3 gündük. Oşul taraf karalbaya kaldı, men koparbaya kaldım. Andan keyin Egipetke degen vizitibiz bar ele, birok toktop turat. Anan Orozodo Saudi Arabiyada konferensiya var. Aga Alexia da kılacağım gerek. Anan Orozodon keyin Yordaniyada ijtima var inşallah. Баткен элине дуа кылып коесузбу дейт. Дуа кылып атабыз, дагы кылабыз иншаалла. Мантык илиминин илим алуудагы орду кандай? Чоң китептерди түшүнүүдө кереги тиеби? Эгер супер акылдуу болсо сага кереги жок. Эгер нито болсо сага дагы кереги жок. Анткени түшүнбөйсүң баары бир. Мантык илиминде акылы жоктор пайдаланбайт, аны түшүнө албайт, анткени бул кыйын дейт. Акылдуулар окуса деле кереги жок, анткени мунун баарын билет дейт. Бул акыл ошо орточолор акылын чыңдаш үчүн керек боло турган илим дейт. Мантык илим эмне эле? Мантык илим айтылынган сөздү кантип туура түшүнүш керек деген илим. Түшүнүктүүбү? Мына ошондо ошон үчүн ал керек боло турмады бир тууганым. Анан мантык окусаң болосун тантык деген сөз бар. Жанагы орточолор жанагы мантыкты окуса тантык болуп калат экен. Анан деген сүйлөй берет да.
ilim жолунда логика деген илим бул. Мисал үчүн мындай да кандай десем. 2 плюс 2 барабар. Мисал үчүн бирөө келди. Анан сен айтты, канчадан алып келдин десе, 2 плюс 2дан алып келдин десе, сен аны канча түшүнөсүң? 4 деп түшүнөсүң да. Ошол мантыкта биягын түшүнүп аласың. Анан кээ бирөө 2 плюс 2 десең, канча деп түшүнбөй жүрү, ошондо канча алып келген болосуң деп сурай берет да. 2 плюс 2 бул деген 4 деген сөз да. Ошол сөздү туура түшүнө турган илим, ошол логика илими. Хидая китеп бар го, толтура логика. Мантыгы жок адам аны түшүнбөйт. Сыртын эле көрө берет да, ичин көрбөйт. Хамза Бакри деген урдундук алым Түркияда сабак берет. Кече Умрада мен кичине сабактарын уктум, ыраазы болдум, айтат Акаид Насафия китепти көп адам окуйт, көп адам түшүнөт дейт. Бирок ар бир адам өзүнчө түшүнөт. Ушундай касиеттүү илим бир окуганда бир түшүнөсүң. Кийин 10 жыл окуп келип окусаң дагы башка бир нерсе түшүнөсүң. 20 жыл окусаң анда да көп нерсени түшүнөсүң дейт да. Жөнөкөйрөк айтып бергенде Каныбек Иманалиев деген депутат бар, билесиңер. Депутат анан тынбай китеп жазат. Мен кантип китеп жазып үлгүрөт түшүнбөйм. Китеп эле жазып отура берет, Саякбай жазды, Сагынбай жазды, кыргыздар жазды, кеч китеп жазат. Ошол айтат, мен дейт Жамилияны дейт 4 жыл окудум дейт. Биринчи окуганда мектепте окугам, анда Сейит деле түшүнүппүн дейт, сүрөт тартканын дейт. 18'e çıkıp bir okudum, anda süyünü düşünüpün deydi. 40'a çıkıp bir okudum, anda başka nerseni düşündüm, tragediyanı düşündüm. Yem okusam, tap takır bölök nerseni düşündüm deydi de. İlim dağımına hoşunda urmattı bir tuğanım. Hidaya kitapta okuganlar göp, bürok düşündür kem urmattı bir tuğanım. Anı logikası çok adamda, cünneli okudum, hidaya edip kıykırıp cüre veret, anı düşünüş öte uğur mesele. İlim yolunda cürüp, çetölkölerde şeriat ilimin alıp gelgen bala zınağılat, Namazdı bir de okuyup bir de okuyup, anda adam emne kılışı gerek. Tova kılış gerek şu. Ne kılış gerek, urmattı bir tuğanım. Emi ilim alıp alsa şeytanda dil ilim bolgon da. O şunun için şeriatta ilimdü kim? İlimini amal kılgan ilimdü. Demek bu ilimdü emes eken. İblisin bir tuğanı eken şu. Black Star Burger adal bu deydi. Müftü yüz bağırıp ait verdi o adal deyip, adal bulut. Bırak bir nesege ben narazımın, Эмнеге колгап менен жегенге? Тамак бизде урматы бар. Алар кара колгап менен жей турбайсың, мынтипче. Бизде нанды бычак менен кескен макуру деп кет. Нанды урмак кол менен сындырыш керек деп. Эми бөлкөнү кескенге туура келет да. Ошондой эле дасторкон турган жерде дасторкондо нан алынмайынча турбагыла деп келет. Эгер ушундай болсо. Оозуңа нан менен арчыбагыла деп келет. Эмне үчүн? Урматы бар да. А бургер нанын ортосунда, анан кара колгап менен жеп аткан болсоң, бул эмне деген сөз урматы бир тууганым. Ошого кокус барып калсаң, колгоого чечип коюп эле жей бергиле, али блак дегени калып кетет, кара дегени бургер болуп кете берет да. Блак бургер алчы. Анан жанагы мини юбкачан кыздар жүрбөй кыска-кыска. Аларды карабагыла. Жеп алып, жерди карап жеп, анан кайра келе бересиң. Сүрөттө жүрөт кыздар, жол жылангач кыздар. Астагфируллах. Бир көрүп, астагфуруллах кайра карагың келет. Көп адамдар аны жебейле көргөнү барат ушакачы. Каякта, каякта депчи. Эртең барып албагыла көргөнү. А? Анда кадал деп жеп жүрөбүз. Бирок майга курулган үчүн ошо мага жакпайт да ооруп калам жесем элечи. А так аны жеп жүрүшөт. Өзүм иштетип алам. Адамдарга чейин бада Москвада иштетип алам. Жок, Москвадагы бөлөк, биздеги бөлөк. Бизде Москвадан келип жөжөлөр биздин жөжөлөр булар. Москвадан келгиче буларын алтын жөжө болуп кетпейби? Биздики булар. Зекет садака бергенге үндөгөн аят хадисти. Эми мисалы үчүн Москвага барды жана эмен жей албайсыз да жана бургерди чай аякта бөлөкчө. А бизде эт адал болгон үчүн адал деп айтып атышат да. Ал ким айтыныки жана денесинин баары жанагыда боеп алгандыкы мисалы үчүн да. Анан аякта ал жок. Бирок бизде адалет койгондугу үчүн адал да. Ошон үчүн тиякта бар ушундай деп айтпаш керек. Бизде адал кылышы мүмкүн. Эт адал болгон болсо анда адал боло берет да. Зекет садака бергенге үндөгөн аят хадистер бай болгонго үндөп кызыктыраарын жакында эле уктум. Ушуларды уккан соң бай болууну чечип бир кече бир нече китептерди окудум. Алардын биринде тапкан кирешеңдин ондон бирин өзүң үчүн пайдалан дейт. Башкача айтканда кирешеңден ондон бирин топто дейт. Шарият боюнча топтогон болбойт деп уктум элем, ушул кандай болот?
Кандай топтогон болбойт. Топтой шарият боюнча. Шарият боюнча ачкачылык болбаса, ундарды ун жок болбаса сактап алып, дагы кымбатты сатандардан ачка алтырган болбойт, урматтуу бир тууганым. Бирок тыйынды чогултуп зекетин бересиң, чогулуп калган зекетин бересиң, башка кыласың. Адам аракет кылыш керек. Анан тыйынды сактап койгон болбойт деген бул бизнес кылбай сактап койгон болбойт да. Тыйын иштеп туруш керек, тыйын тууп туруш керек. Аракет кылыш керек. Сактап койсоңдукта туруп аны чирип чыккан деле жеп коюшу мүмкүн. Ошон үчүн тыйын агып туруш керек. Суудай болуп агып туруш, ошондо тыйын көбөйөт деген сөз. Анан тыйынды сактап койсоң анда кыяматта жооп бересиң. Мисалы үчүн бир адамдын колунда жетим бар, жетимдин тыйыны бар банкта. Ошону сен бизнесмен болсоң салышың керек, бизнеске көбөйтүп беришиң керек. Болбосо зекетин берип отуруп баланын тыйыны калбай калса, ага кыяматта ким жооп берет, урматтуу бир тууганым? Ошого тыйынды ал сандыкка сактаган доору, өткөн ал туура эмес доору. Биз кээде Кытайдан через интернет товар заказ кылып калабыз, доставка каргодон тышкары страховкасына да төлөйбүз. Ушул маселе кандай болуп калат? Ушул боюнча азыр муфтиятта фатва чыгарып атышат, замандаш партиясынан сунуш келген экен. Мен да пикирлерим айттым, жакында чыгат, жарыя кылабыз иншаалла страховка боюнча, камсыздандыруу боюнча. Пересадка волос кылса болобу, чач түшүп жатса дейт. Şunu bilveyim. Анткени чачты парик кийсе болбойт. Аны точно билем. Анан чачты кадатып коюп, чач кылып өсүп кетсе, эми өстүрүп алса хижама кылып алдагы болот, аны билем. Бирок бирөөнүн чачын алып келип, башына тиктирип алган болсо, ошонун өкүмүн билбейм, билгенде айтып берейин. Кээ бир туугандар саляфи жер айланбайт, тафсир аль-Куртуби биден хадистерден далил келтирип жатышат. Ибн Баз, Усейминдер чын эле айланбайт деп айтышкан беле дейт. Ушул боюнча проблемасын уктум элем, бирок маани берген эмес экен. Бир карап көрүп айтам иншаалла. Таксир менен кагазды берсеңиз, бир 2-3 мүнөттө карап кое калабыз, кийин чыгып алып туруп. Адамдын денесинде татуировка, наколка болсо, ошол адамга жаназа буйрубайт деп көп угам. Ошол чынбы? Жалган. Жалган. Эми жаназа буйруйт экенде бардыгын барып көгөртө албайсың да, просто мурда болуп калган, эмнеге жаназа буйрубайт? Аны кайра кетирсең ал деген ден соолукка зыян алып келет. Жазып алган бияка бирнеке советский армияна бияка бир кыздын сүрөтүн жазып алган, жүрөк кылып алгандар бар да. Эми буларды кайра кылсаң, булар денени оорутат, ысырап кетет, башка болот. Ошон үчүн калып кете берет, ага эч кандай проблема жок. Менин денемде татуировка бар, ал өчпөйт. Ошону өчүрүшүм керекпи? Жок, шарт эмес, өлгөнгө чейин дейт. Денеде татуировка болсо, айылды имам жаназа окубайт. Ошол татуировкасын кесип алып, салып, анан жаназа окуйт деп көп адамдардан уктум дейт. Жок, ал болбогон сөз. Ал эмес, урматтуу бир тууганым, мурда мусулман боло электе шариятка каршы денесине бир иштерди кылса, мисалы үчүн анан бүткөндөн кийин ошону адамды кыйнабай кетирип кое турган болсо болот, эгерде кыйнай турган болсо ошол нерсе калып кете берет да. Аны кайрадан кетириштин аны бизге шарият буйрубайт. Бир адамдын жашоодогу паспорттогу ысымы башка, бирок төрөлгөндө башка ысым берилген, азан чакырылып өтүп кетсе болсо, азан чакырылып берилген болсо, азан чакырылып өтүп кетсе кайсыл аты айтылат, айырмасы жок. Биз молдолор жаназага барган атын сурап отурбайбыз. Билесиңер ушуну, өткөндө бир кантип сурабайсыңар? Сурабайбыз биз. Биз болгон жынысын билип алабыз. Эркек бургачу, ушу нике жаназа окуй беребиз. А Кудайым билип турат. Эч качан сурап отурбайбыз. Никеге кадар сурайбыз. Бирок жаназа да сурабайбыз. Ошого айырмасы жок бизде. Кудайым баарын көрүп билип турат. Анан Куран окуп багыштаган атын айтыш керек болсо, атын айтпасаң анда деле боло берет. Бирок эми айтпасаң тигилер капа болот да, жетпей калганда көрө берет. Анан ошого атын айтып коесуң, кайсыл атын кааласың. Кааласаң экөөнүн кошубайт, айырмасы жок. Зекет боюнча, мисалы менде 200 000 сом бар. Зекет берүү убактысы келгенде мен ушул сумманын 40%дан бирин беремби же былтыркы көрсөтүлгөн, эгер унутпасам 118 000 сомдун 40%дан бирин беремби? Жок, сен зекет бере турган учурда сендеги бар суммадан бересиң. Демек 200 000ден бересиң деген сөз. Мен студентмин. Бишкекке келгенден кийин кайра 2 жумага жетпей, кайра үйгө кетишимдин ыктымалдуулугу болуп атат. Же андан ашып кетишин мүмкүн болуп атат. Өзү жатат деп жи менен жазылат. Ататын жатат болуш керек негизи. Мен атат деген мындай, атат деген мындай. Казакта бир сөз бар экен, угуп алып таң калып жүрдүм. Атты деген сөз бар экен да. Атты. 5 атты кайталанат. Атты деген ысым, адамдын аты. Атты
аттуу атчан адам деген сөз да. Атты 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 деген сөз ат минген атты деген адам дейт. Э? Атты атты бир атты атты дейт да. Эсепте ат атты деген адам жылкыны минип алып, бир жылкыны мынтык менен атты деген сөз. Атты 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 деп айтылат экен. Эр болсоң түшүнүп ал. Беше. Атты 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 атты. Атты дейт бир жерде. Же андан ашып кетиши мүмкүн болуп атат дейт. Мен намазды касыр кылып окуймунбу же жокпу? Мындай тууганым. Сен Бишкекте студент болсоң, демек сен убактылуу жашап атасың бир жерге. Айлыңан келип анан 15 күндөн аз убакта кайра кетип кала турган ниет келсе, анда ошол жерде касыр окуйсуң, жалгыз окуганда. Эгер андай ниет жок болсо, анда толук окуп кете бересиң деген сөз болот. Арабча билген, бирок кыргызча билбеген чет жактан келген бир туугандарыбыз кайсы жерге барып таалим алса болот? Бирок менден медреселерди сураган дейт. Тилек өтө каршы бизде медреселердин бардыгы же орусча же кыргызча сабак беришет, арабча берген жери жок. Араб тилден гана берген кээ бир арабтарга окутпасы ошондой. Ошон үчүн биздин тилди үйрөнгөнгө аларга туура келип калат. Пока ошондой бизде. Түш көрүптүр бирөө мени. Мен аппа көйнөк кийип баян айтып атам, тамак жасап берипмин. Баласын чыкырып мени кучатада кучаттатып коюп тамак жасап берип, анан даамдуу экен сыртынан эле сезип жатыптыр. Мен өзүм жеп анан аларга берипмин. Анан айтыппын мен, эге элдердин көп көп кылып чогулт деп баян болот дедиңиз дейт. Ушу ушу тамак берип атам, мен тамагым ушу силерге. Хайда ушу келип атканыңыз ушу, бул жакшылык иншаалла. А бул жерде мына каттарды аз узарып кетти, анан мындай почерк жаман жазылгандардычы зор-зор окуйм да, ушу окугум келбей окуйм. Сабактан кийин жолугуп албай, мына мурдагы суроолор турат, ага дагы жооп берем. Болгону кээде колум бошобой калат. Иса пайгамбар жөнүндө экен бул. Бул кабагы ачылбай карып алган бир тууганыбызга Али Патрик досуңуз жөнүндө айтып берип коюңузчу, сураныч байланышып турасыз мал менен. Бир жыл мурда байланышкан, бул Атлантада жашайт. Патрик Тейлор деген Али деген менин досум бар, америкалык. 80-жылкы жылкы менен 5 жаш кичине. Мен чал деп ойлоппун. Минтип жүрсө көрсө ал 5 жаш кичине экен. Аны менен байланыша элекпин. Аялы бар, египеттик, кызы бар, баласынын аты Аэме, Ахмат, кызынын аты Жаухара. Америкалык, шотландиялык түбү, сакалы кызыл, өзү сары, көзү көк. Такбай абай, кары. Мен андай иштикатылганды көргөн эмесмин. Анан эч жалган айтпайт, ушундай Кудайдын кудурети. Бизде сакал узун болуп такыбалар деле жалган айтып кызыкчылык үчүн бияк бияка ооноп кеткендерди көп көрөбүз да. Бирок аны эч жалган айткан уккан эмесмин. Ушундай. Эч ачууланбайт. Анан илимге барып келгенде эч кача соодалашпайт, таксиге сураганын берет эле. Эгер базарга барсак соодалашат барат, эгерде сабакка барса соодалашпай тыйынын берет болчу. Алар деле көп сурабайт эми, ошого соодалашпай берет болчу. Алинин мага кылган жакшылыктарынын бири Задел Мустагни деген китепке Шейх Шинкитиге ошол алып барган мени биринчи жолу. Али. Башында беймазхап болчу, кийинчерээк ханбали мазхап тандап алган. Илимди көп окуй берсе мазхап тандайт барып, мазхап болуш керек экенин түшүнүп калат, анан жетпей жүргөндөр өздөрүнчө эле кыйын боло берет. Манас атабыздын жети атасы мусулман олия болгон деген дагы бир нерсе жазып атам деген жазып чыктыңызбы? Ушу мен жаза турган кишилердин катарында эмес экен да, ойлонуп идея кылып эле анан башында калып кетет. Бирок ошондой экен. Геморройго байланыштуу ат минип бастырып көрсөтүп берем дедиңиз эле дейт. Ат мингиле деп айткан, бирок ат минген сүннөт, бир күн тартып чыгарабыз деген сүйлөшүп дагы койгон, бир күн чыгарабыз. Анткени ат минген урматтуу бир туугандар бардыгы улакка бара албайт да. Улакка барган бардыгы эле жанагыдай эмне кымбат. Корттон кийин ошого болуп калды. Кортпу жанагы тенес ошогон бирнеке. Анан ал бай экен, атта да кымбат экен. Анан ошого жанагыдай ат заводдор бар бул жерде, атайын школалар бар. Ошол жерге барып балдарга бир саат эки саат мен үйрөтүшүбүз керек бардыгы. Бул сүннөт болот, ден соолукка пайдалуу болот да. Ошон үчүн мен баары сүйлөшүп келип жарыя кылабыз иншаалла. Балдарыңа да апар, ипподромго апар, тияка апар, бияка апарып, жумасына эки жолу апарып ат мингизгенди үйрөтүш керек. Бул сүннөт болот, ден соолукка пайдалуу. Ал эмес кыздарыбызды деле, урматтуу бир тууган жашыраактарын, чоңураактарын эмес, эмне ошону үйрөткөн жакшы эле болот. Аны көрсөтөбүз иншаалла.
Муну кийин айтып берет экенбиз. Калгандарын кийин кылабыз иншааллах. Булар эмне экен? Булар да суроолор. Суроолор экен, суроону калтырабыз анткени. Бар бүтпөй калды. Эми рызык ушуда көрдүңөр мына келбей калды эмне кылабыз эми? Кул жемдет куйрукту, Кудай билет буйрукту. Кудайдын буйругунан эмне? Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Кудай таалам эки дүйнө шерменде кылбасын. Кудай таалам мына кошуна өлкөдө атын айтканга да тыюу салып атышат. Зулумдук жеп аткан бир туугандарыбыз бар. Кудай таалам ошолор зулумдуктан куткарсын. Кудайым мусулмандарга ынтымак күч кубат берсин. Кудай таалам баткенге ынтымак берсин. Ошол эки элге ыйман берсин. Кудай таалам элди бузгандарды өз жазалаган болсун. Кудайым Европада ызы чуу болуп аткан жанагы мечитти атып кеткен бир туугандарыбызды Кудай таалам өзү ырайымына алып шейит кеткендердин шейиттигин кабыл кылсын. Кудай таалам шерменде кылбасын. Кудайым ынтымак берсин, ыйман берсин, бакубат жашоо берсин. Кудай таалам шерменде кылбасын. Мусулмандардын башчыларына Кудай таалам туура түшүнүк берсин. Жалган айткандан, курулай доомат кылгандан Кудайым өзү сактаган болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار кудай талап ооруп аткандарга шифа берсин. Муну жазда кыргыздар бардык көчөгө чыгып алып чыга элек. Ошол көчөгө чыгып алганда Кудайым сактап, терек экен, талак экенди. Анан бир күн субботтук менен жүрүп албай күнүгө субботтук кылганды Кудай талап насип кылсын. Кудайым шерменде кылбасын. Кудайым ооругандарга шифа ажил берсин. Кудай талап жоголуп кеткендердин жогу табылган болсун. Иманга келе албай аткандарга иман берсин Кудай таалам. Ишке кире албай аткандарга Кудай таалам иш берген болсун. Урушуп кеткендер жараштырсын. Таарынгандар табыштырсын. Соода кылгандар соодасына Кудайым береке берген болсун. Илим алгандар илимине Кудайым береке берген болсун. Даавачылардын дааваттарын Кудай таалам кабыл кылсын. Сапардагы мусафирлер Кудай таалам сапарларын бейкатар кылган болсун. Алыста жакында жүргөн, соода кылып жүргөн, илим алып жүргөн, иштеп жүргөн бир туугандарды Кудай таалам бардыгын жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман колдон сактасын. Кудайым элибизге тынччылык, аманчылык, токчулук ыймандуулук бакыбат насип этсин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кудай таалам өтүп кеткен апаларыбызды, аталарыбызды, бир туугандарыбызды, бизден дуа үмүт кылган, талап кылгандарды Кудай таалам бардыгына бейиштен орун берсин. Кудайым шерменде кылбасын. Саллаллаху тааля ала расулина Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаина. Амин. Бирахматика ар рахим.